Азыр менде операция, бизде операция, бир операциядан кийин бир 10-15 мүнөт подготовить эткиче мындай перерыв боло калат да. Вот ушул убакта мына профессор Андрей Асанкулович келип калды. Өзүңөр окуп келип жүрөсүңөр, постоянно берип атабыз интервью. Баягы эстен калгыс нерселерди, эстен калгыс, менден эстен калгыс, менден кийинки муундарга кичине урок, сабак болсун деген үчүн мен ушул интервьюну с удовольствием берип атам да. Эми мен эсимде жок, мына Андрей мен оюма салып атат. Иса Канаевич 5-январда кырсыктан өлдү эле. Муну бүт кыргыз эли билет. Өтө кыйын жоготуу болгон. Мен кийин бул киши менен баягы жаш илгери 46 жыл келгенден тартып, баягы эсимде калган кээ бир нерселерин эскерип кетейин да. 46 жылы биз келгенде «да нет» деген сөздү билбейбиз, айтып жүрбөйбүзбү. Биринчи курста окуп жүрөбүз. 1-2 ай өткөндөн кийин ошол келген кыргыздардын жарымы качып кетти. Анда хлебный карточка, турмуш ушундай начар, анын үстүнө «да нет» дегенди честный менен билчү эмеспиз. Анан келип уктап отурабыз, анан айлабыз кетип, анан айтты: «Бир кыргыз жок, врач деген жок». Айтып калыш, Шахымбаев деген бар кыргыздан деп. Анан бир эки үч жолдошумду ээрчитип алып, издеп жүрүп, иштеген жерин таап бардым. Барсам, анда доцент, жаш чубак экен, бизди жакшы кабыл алды. Муну мен бир топ жолу айтып жүрөм. Жакшы кабыл айтты. Биз арыз арманыбызды айттык: «Агай, ушундай окуйлу деп келдик эле, бирок ушундай кыйынчылык болуп атат, окуй алар эмеспиз, көпчүлүгү качып кетти», — десек, ал киши жакшы акыл айтты: «Чыдагыла, — деди, — чыдагыла силер, бүт мир, элдин баары кыйналып атат, чыдагыла. Бизде өзүңөр көрүп турасыңар, бир кыргыз деген врач жок, кыргыздардан кадр жок. Ошон үчүн чыдап, эптеп бүтүп алгыла», — деп. Чыдай эле деп атабыз, бирок айлабыз кетип калды. Анан мен айттым, ошондо эле, кудай таалам, мен көп тартынчу эмесмин. «Агай, — дедим, — мен 10 жыл болсо да окуйн деп келгенмин. Эми мен суроонум, ушу бир жыл бизди кичине даярдаса, шаарга көнүп, анан орусча кичине үйрөнсөк, андан кийин канчабыз окуп кетсек». «О, мунуң идея, — деди, — мен эртең жообун берейин», — деди. Анда биз кайдан билебиз, правительство менен согласовать этиш керек экен. Анан эртеси лекционный залда отурсак, келди ошо киши, келип уже уруксат берди. Договорились, даярдоо курсуна каалагандар биринчи этажга түшкүлө деди. Эсимен калбай, 75 кыргыз бала учуп эле түштүк астына. Алдына бардык, отдельный чогултуп, Акынбаев өткөздү. Любовь Сергеевна деген начальник отдел кадры эле, ошону бизге руководитель кылып дайындап берди. Анан эми бир жылда химия, физика, орус тили, ушул үчөөнү гана окутмай болду. Отдельный 25 баладан бир группа, үч группа создавать этилди. Общежит калды, стипендия калды. Ошентип бир жыл даярдоо курсунда окубадык. Даярдоо курсунда окугандан кийин вступительный экзамен дегенди мен билбейм, кийинки жылы билбедимби. Вступительный экзамен өткөзгөндө баягы мурунку экзаменационный листини ошонун жанына эле койду. Мен ушу мындай личный деломду азыр деле болсо керек. Баягы келгенде үч предметтен нөл, нөл, нөл. А мен такой отметки есть, бир, эки, үч деген отметка болчу. А тиги эми өзүбүз деле билебиз биз нөл экенибизди. «Нет, бирге жетчү эмессиңер», — деп мугалим айтып атты. Анан ошол вступительный экзамен өткөзүп, анан настоящий биринчи курс болуп окуп калдык да. Окуп калдык. Анан экинчи Акынбаев, менин эсиме келгени, үчүнчү курска келдик да. Үчүнчү курска келгенде ага чейин теоретический кафедрада окуйбуз, үчүнчү курстан клинический дисциплина башталат, хирургия, терапия. Хирургияга бардык. Биздин мугалимибиз Нигматуллин Константин Семенович эле. Биринчи ооруну көрүшүбүз, биринчи операцияны көрүш. Ошондо Акынбаев ошо зоб жасаганын көрдүм, андан кийин бир эхинококк, печень жасаганын көрдүм. Ошону көрүп, эми анда понятие жок, мысленно өзүмө өзүм убада кылдым да: аман эсен бүтсөм, мен обязательно хирург болом деп. Ошол оюмду институт бүткүчө кармадым. Көбүрөөк ушу хирургияга көңүл бура баштадым, научно кружокко катыша баштадым, дежурство чуркап, то есть хирургияны көбүрөөк жакшы көрө баштадым да. Анан бүттүк. Бүтүп атканда Акынбаев бизге директор болуп калды, мединститутка директор болду. Баягы распределение комиссияга барган жокпуз, кабинетине ошо бүт кыргыз балдарды чогултуп алып, өзү распределять этти да. Анда Россия бизге жакшы эле жардам кылды. Мен билгенден алты аспирантский орун бериптир: эки Ленинградтан, экөө Москвадан, экөө Киевден. Москвадан эми алтоотон теоретический кафедра, клинический эмес. Ленинградка кетти Жумабаев деген, ушу менин жакшы жолдошум эле, анатомияга, Турусбеков деген, эми экөө тең азыр кайтыш болуп кетти, ал физиологияда. Киевке эки орун бериптир: Аджыкулов деген фармакологиядан, анан микробиологиядан Танин деген татарын эле, ал кыргызмын деп жазылып жүрчү, ошо кыргыз бойдон ошо институт көргөн жок. Москвага экөөнү эки орун бериптир, тоже теоретический. А менден сураган, мен теоретический кафедрага барбайм дедим, мен только башынан клинический кафедра. Анан ошо ординатура бар экен, кафедра госпитальной хирургии, Фридман деп, ушуган ординатура уруп калтырды. Акынбаев эки ошо калтырды. Анан ошол бойдон ординатуранын биринчи этажда биздин кафедра, экинчи этажда Акынбаевдин кафедрасы. Эми баягы бош убакта катышып, бири бири менен аралашып жүрдүк, көрүп билип жүрдүм. Анан кийин мен чоңоюп, уже хирург болуп, доктор болоюн деп, анан бүттүм. Доктор бүткөндө үч киши оппонент болуш керек, анда докторлор жок, профессор жок. Максим Ефимович ушул Огнев деген Москвадан известный академик, ушул киши Фридмандын окутуучусу экен, ошол киши согласился. Анан Тажикстандан Тажиев деген ректор мединститут, хирург, ошол киши согласился. Анан үчүнчүсү Акынбаев. Үч киши оппонент болду. Ошондон анан чогуу иштешип жүрдүк. Баягы общество хирургический, ар кандай конференция болот, защита да чогуу жүрдүк. Анан баягы жаш убакта эсимен калбаганы, Логвиненко көчөсүндө азыр кардиологиянын поликлиника болуп турат. Шаар боюнча бир эле мончо ошол жерде бар, башка эч жерде жок. Эми анда деле баягы илгерки мончо, биринчи ошол жерге бара баштадык. Анан кийин чоңойгондо Акунбаев постоянно воскресенье, анан үч төрт кыргыз балдар бүтүп, постоянно эртең менен эрте очередь алып, анан ошо мончого барабыз. Акынбайдын далысын жак көп эле сүрдүм мен, веник менен чаап, массаж жасап. Парды ушундай жакшы көрчү эле, чыкчу эмес, здоровый киши болчу. Ошон үчүн анан бобуреке международный республиканский хирургический конгресс, съезд болгондо постоянно баягы мен чоңоюп калганда Акунбаев менен депутат болуп, эме, делегация болуп бирге барып калчу болдук. Эсимен калбаган, ушу Москвада всемирный конгресс болду. Ошондо эми бул киши кичине постоянно кызуураак жүрчү, экөөбүз бир жатып калдык. Анан Углов деген Ленинградда герой, кийин 96га чыгып өлдү го Углов, ушул герой, директор институт пульмонология деген Ленинградда, мындай какыйган түз киши экен, красивый. Анан эртеден кечки ушундай татынакай бир кызды колтуктап эле жүрдү, кийингени да. Анан биз ойлодук, бул внучкасы го деп. Анан ленинградский хирургтардан сурап калдык. Вот это углу, это дочка или внучка десек, какой там внучка, это шестая жена деди. Анан лифтиде саатта лифтиге бирге түшүп калдык. Исаканаевич баягы тең чоңдор бири бирин жакшы билет экен. Исаканаевич тиктеп карап туруп, Федор Иванович беле, Федор Иванович, тиги кызды в прошлом году осенью что-то я видел другого деди. Ал тиги да умный да, Исаканаевич, в прошлом году осенью, а сейчас лето деп коюп басып. Эми ответ. Ошо ошондой да. Анан мындай эми хирургтар ошо грубый, открытый, коркпойт деген чындык. Бул киши ошол ошо кармаша берчи, кармаша берчи, укмуш. Или Киевке бардык, анда да всесоюзный съезд. Ошондо эми биз жашыраакпыз, президиумда жалаң ушул академиктер отурат. Анан перерывде чыксак, Акымбаевди сразу эле билчүмүн мен. Ачуусу келгенде кабагы бүркөлүп эле, көзү кызарып чыкчу. Настроение жок чыкты. Аңгыча эле Шалимов, баягы Украинанын известный академиги, герой, укмуш хирург эле ушул өтүп келатыптыр, ошону токтотту. Ты сволочь, хохол, деди. Ты всех пригласили, а меня обходили. А что, я тебе лишний водку, что ли, выпью? Сен Кыргызстанга барганда өмүрүңдө көрбөгөн бир тууганыңды привалга алып барып көрсөттүм эле. Ой, жаман. Биз чочуп кеттик, эмне болуп. Шалимов эми жакшы киши экен, жоош кың сөз айтпай кызарып басып кетти. Анан кеткенден Исакан, ой, эмне болуп кетти эми, могу чоң катуу кирдиңиз деп. А көрсө, жаңкы президиумда отургандарды Шалимов пригласить бериптир. Акынбаевка бербейт. Анан жанындагыдан сурайт, эмне пригласить десе, кечкисин үйүнө чакырыптыр конокко. Акынбаевди чакырбайт, чакырбайт. Ошого обижать этип тиги киши, ой, жаман кылды Шалимов. Анан ушундай жүргөндө, чогуу жүрүп, мындай сырын билип калдым. Здоровый киши эле. Мен ойлойм, ушул мобуреки катастрофа болбогондо, кырсык болбогондо, бул киши 100дөн ашык жашайт болчу. 100дөн ашык. Мен бул кишини баягы чогуу бир этаж иштеп жүрүп байкап калдым. Кандай положение болбосун, кызматка келбей калган күнү болчу эмес. Постоянно эртеси келчү. Эми бир этажда, бир зданияны көрүп билип жүрсөм, бул жагынан пример болчу. Анан бир эми аны азыр айтууга болбойт го. Эми мобуреки бизде ошол убакта Эгембердиев, Айдаралиев деген үч профессор бар эле. Эми жеке эле кыргызда кээ бир ушундай бир өзүбүзчө оорубуз бар да. Жеке эле медицина эмес, жазуучулар деле, любой деле бири бири менен кармашып жүрүп. Ушул жагы болчу. А так хирургияны уюштурган, баштаган, баардыгын эметип кеткен, как сакалдуу катары биринчи хирург катары Акынбаев эсте калат. Бул киши эми ректор болду, биринчи президент болду. Жакшы эле эми адамдардын өмүрүн сактоодо дагы эмгеги зор. Эми болсо жүрөк ооруларын операция боюнча бул киши уюштуруп кетти да. Уюштуруп кетти. Баягы московский известный хирургтар, кардиохирургтар келип жардамдашып уюштуруп кетти. Кетти. Вот эми ошол кардиохирург азыр өзүнчө институт отдельно иштеп атат. Кыргыз балдары өсүп өнүп келатат. Кардиохирург буюрса, келечеги кенен. Балдар азыр жакшы жасап калышты. Бул жагынан ийгилик болот го деген ойдобуз. Эмне дейбиз эми, Акынбаев өкүнүчтүү өлүм болду. Мен дагы айтам, бул киши кырсык болбогондо көп жашайт эле, дагы көп адамдардын өмүрүн сактап калат эле. Эми көп жыл болуптур, Акынбаевди эскерип. Аны урматтап, сыйлаган кишилер көп. Мына, Медекеде менин атын койду, көчөнүн атын койду. Кыргыз эли унуткан жери жок, унуткан жери жок ушул.